söyley maaş kalan. Tan yaxşı olsun hürmetli radyo dinleyiciler. Dağıstan Radyo'nun qum redaksiyası özünü verişlerine başlayalım. Efirde Yanılıklar degen bayallık programı. Mikrofonun aldığında redaktor Nefi İban Matıva. Dağıstanlı başçısı Ramazan Dulatipov ve Maaş Kalaşağı'nın administrasyasının başçısının borçların zamanlıkta kütüyen Mahamat Süleymanov yuğuk zamanla Maaş Kalaşağı'nın masaların arağı salıp uğraşan. Ramazan Abdulatipov eskirgen emek 2014 yılda hakimlik köp iş etken. Deniz yağıdağı Radopyal Alubaunu, Deniz yağıdağı bir-bir oranların Derbent yaktan şaharga gereken boyunu görünüşü alışıngan. Bolsa da eniden son etmege tarıklı bazarlar, yer yerde kurulagan satıp aluu etegen yerler, jamiyat transport bilen baylanuu köp işler bar. Satıp aluu bazarlar, maşineler toktoygan yerler, zamanlı talaplarına cevap beregen küyde bolmağa gerek. Adamlarını taşıgan maşrut taksilerini işinle de nizam salmağa gerek. Olanı texnika halın tergemege, maşrut haydaucularını adamlar bulan söyleyen küyüne de tergeu bermeye gerek. Dey Ramazan Abdulatipov. Özünü gezigende Süleymanov şahardılar, Maaş Kala şaharga giregen paseolanın aktifi bulan yolugular ötkerilegeni ve görülegen özge çaraları hakkında aytkan. Bizim asıl masalabız, şaharlılar layıklı yaşasın. Tangalağı günge inamlığı bolsun. Uçun tak şaharda nizam salmak. Aslısı, adamlar şonu anlay ve bize komik etmeye harakat subotniklerde ortakçılık etti. Özlerinin üylerini, işleyen yerlerini aylanasının tazalığı moldura. Bu yılını asıl ahvalatı, Ulu Vatan Dağı'nın 70 yıllığına şaharını görünüşü alışınacak. Köp güller ornatılacak. Asta-asta zakonsuz kuruluşlar taydırıla, şola 70 kuruluş taydırılgan, dey Süleymanov. Abdulatipov, Süleymanov'a adamların masalarına tergeulü bolmağa çakırgan. 2014 yılda Maaş kalada 3 yaşlar bağı açılgan. Semender pasolokta ulu şkola kurula, şaharga privatizasiya etilgen yaşlar bağıların şkolanı kaytarmağa, şahar pasolokanı infrastrukturası bulan maşğul bolmağa gerek degen. Şogun Dağıstan başçısı Maaş Kala Şahar Planı'nın kuruluşları bulanına yolukkan. Yolukunu barışına GEM Pragor degen şahar kuruluşunu ve investisiya usuyunu Rossiya İnstitutu'nun generalni direktörü Mikhail Grudinin eskerilgen İnstitut Grozny ve Duşanbe şaharlar üçün proyektler kurganı aytkan. Uaktın içinde Maaş Kala Şahar proyektini üç türlü kaydası şahar merine ve baş arkitektörge berilecek. Maaş Kala Şaharını yaşalık etme üçün оңайлык үйдө курмага, бүгүнкү талаптарына жооп берген оңайлыктар жаратмага керек дей Михаил Грудинин. Дагыстандын башчысы Рамазан Дулатипов, Газпром Межрегионгаз деген жамиянын генеральный директору Аркадий Дваркович ва анын заместители Игорь Боткин менен жолуккан. Жолугууда Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн председателинин заместители Маамат Исаев, Карабдохент районунун администрациясынын башчысы Капур Исаев, Газпром Межрегионгаз Пятигорск деген жамиянын генеральный директорунун заместили, Дагыстан филиалынын директору Адилхан Ханакаев эмек жолдоштор ортакчылык эткен. Жолугууда Рамазан Дулатипов аз замандын ичинде ватандаштардын борчтору буланган маселени толук үйдө чечмегенин айткан. Өз заманына төлөгөндөрдү кыйыксытмайган күйдө чаралар көрмөй керек. Газпром өзге регионларда эмек Дагыстанда да көп түрлүү социал программалар жашоого чыгара. Дагыстан Республиканын өкмөтүнө 2 якны борчтарына белгилеп, Газпром Регионгаз деген жамияты булан дыгар байламага тапшырылган. Игорь Боткин сапарынын мурады акына, биздин сапарыбыздын асыл мурады, биздин бирге чалышуубузду бир-бир ялларын биз жетишкен хасилдени ва биз бирге жашоого чыгарма керектүү планларды арага салып ойлошмак деген. Газпром Межрегионгаз деген жамият Россия Федерациясынын территориясында табият газды пайдалуу менен машгул курум. Ушул сааткы убактыда өлкөнүн 67 регионуна газ пайдалуу менен 48 регион компания машгул болот. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов
Дагыстан таможнянын башчысы Руслан Яхьяевна жолугуу өткөргөн. Жолугууда таможня чалышууна, кошо региондор ва кумактар менен сатып алуу экономика аралыктарын жолаштыруу маселелери каралган. Жолугууну ача туруп, Дагыстандын башчысы таможня ишке тыш экономика чалышууда асу деп баа берген. Дагыстан бир нече кумактар менен дазылык жүртегенине да карамайды, халкара мал айландыруу көп түгүл. Бул аялганына Дагыстан Азербайджан Республика булан сатуу аралыктар жүрүтмөгө оңайлыктары бар. Руслан Яхьяев өз кезегинде эскерген эмик, Дагыстан Россия Федерацияда Азербайджан Республика булан топурак дазуусу бар биргине бир республика. Дагыстандын территориясына 7 дазуу бөлүктөрү бар: деңиз, темир жол, ава ва курууда. Ол дагыда хал-халлерде Маграмкент районунун территориясына бир күндүн ичинде 300 машина өтмө болгон Виадук деген таможня бөлүгүнү ишке салынган эскерген. Жолугууда Дагыстан Республиканын Укуматынын председателинин заместили Рамазан Жафаров да ортакчылык эткен. Эсентукиде Темиргазы Кавказ Федерал округда экономика өстүрүү ва социал жоорукулук болдуруу маселелерге багышланган кеңеш өткөрүлгөн. Кеңеште Россия Федерациясынын президентинин Темиргазык Кавказ Федерал округтагы толук ыктыярлуу вакили Сергей Меликов, Темиргазык Кавказ ишкерине карайган министр Лев Кузнецов, бир-бир федерал министрлер менен региондордун исполнительный хакимдик органдарынын вакилдери, Дагыстандын атынан Муса, Укуматынын председатели Абдусамат Хамитов, вице-премьер, экономика ва территория өсүү министри Раюдин Юсуфов ортакчылык эткен. Кеңеште Сергей Меликов округдун регионуна кризиске каршы чаралар өткөрмөгүнүн асуулугун, ошо бир замандын ичинде жамият парахатлыгын болдуруу ва ватандаштардын хакимдикке инамдуулугун арттыруу нечик асуулу экенин айткан. Темиргазы Кавказ Федерал округдун субъектилерине 2015 жылга экономика ва социал тармактарынын жоруктуу өсүүн болдуруу чараларынын укмат планы регион укматлары, муниципалитеттер, федерал хакимдик органдарынын территория бөлүктөрү жүртөгөн ишини толумлаштырма керектиги акында да эскерилген. Ар субъектинин башкалыгы өздөгү хас, социал, маданият ва экономика башкалыктары барын, ошол саялуу регионуларда регион башкалыктарына кризиске каршы көрүлгөн чараларды эсепке алып, өздөгү хас стратегия документтери курулмага керек. Ошол бир замандын ичинде округдун территориясына бар предприятияларды көтөрүлүккө тарыма коймой сатылма аракет этмеге керек деп эскерген Меликов. Мисал сапта Дагдизель заводуна акында айткан ва Темиргазы Кавказдын ишкерине карайган министр Лев Кузнецовго Россия Федерациясынын промышленность ва сатып алуу министрлигине заводко акча көмөк этүүнүн программасын курмага тапшырманы акында вице-премьер Александр Хлопонинге кагыз жазманы акында тилеген. Сергей Меликов эскерген эмик округдун экономика өстүрүүгө бактырылган ишкерине жамиятта бири-бирин аңлоону арттырууга, жамияттын рух, кылык күчлөрүн бектештирүүгө бактырылган умумий политиканы бир бөлүк эсепте кабыл этмеге боло. Кеңеште Темиргазы Кавказ ишкерине карайган министр Лев Кузнецов да Темиргазы Кавказ Федерал округда кризиске каршы чараларды жашоого чыгарууну асуу жолдоруна тергөө этип сөйлөгөн. Шулай жолдордун бириси тыш өлкөлөрдөн келтирилген ашамдык малларны ордуна жерли ашамдык малларны болдуруу. Бир дагы жолу убак ва орто далапчылыкты өстүрүү, далапчылык үчүн шарттар жаратуу. Ошол муратта өз башына иштеген далапчыларга салынган административ ва финанс тогастарын да кемитмеге керек. Лапта суусу Темиргазы Кавказ Федерал округуну ватандаштарынын иштагларын эсепке алмак, уланы амалдыгын болдурмак, шулайлыкта жамиятта жоруктуу социалдык алын сакламак деген Лев Кузнецов. Чарада Темиргазы Кавказ Федерал округунун субъектилериндеги социал экономика алыны, кризиске каршы көрүлгөн чаралар акында регион укуматтарынын башчылары доклад эткен. Кеңеште өзүнүн докладына Россия Федерациясынын укуматынын председатели Абдусамат Хамитов республикада экономика ва социал тармактарынын жоруктуу өсүүн болдурмак үчүн комиссия курулганы акында айткан. Мен жол башчылыгы деген ошо комиссия кризиске каршы планны, Россияга келтирилгени алды алынган тыш өлкөлөрдө чыгарылган малдардын ордуна жерли промышленность свою хозяйство тармактарда мал чыгарууга ва өстүрүүгө болушук этүү планын курууга киришкен. Көбүсү улуу промышленный курумдар ошол ишке кошулган 2015 жылга бир кадар заказдары да бар дей туруп Хамитов
кризиске каршы чараларны регион планы проектине патчалык курумдарына инвентаризация өткөрүү, уланы санаун жол аштыруу демек кемитүү эми чаралар көз алга тутулганын айткан. Олай да исполнительный хакимлик органдарына, өз ишин өзү жүргүзген жерли органдарына, патчалык муниципалдык курумдарына машинелер сатып алмага, түптөн жерде ремонт иштери эмеге кери урула. Кеңеш нааселерин чыгара туруп, Россиянын Темир Казык Кавказ ишине карайган министрлигине ишчи группасы курулган. Февраль айынын 9 болгонча заманны ичинде Темир Казык Кавказ Федерал округунун субъектлеринин исполнительный хакимлик органдарынын жол башчыларына федерал ведомстволорго ишчи группага кошулаган кандидатураларга байланууу таклифтер ибермеге тапшырылган. Яңылыклар деген баялык программаны узатабыз. Дагыстандын масалаларына караган Россиянын пенсия фондунун бөлүгүнө Россиянын пенсия фондунун страхование этилген ватандашынын өз кабинети деген яңы электрон сервисин презентациясы өткөрүлген. Дагыстан Республиканын масалаларына караган Россиянын пенсия фондунун бөлүгүнүн жол башчысы заместили Нурлак Сулейманов эскерген эмик, яңы электрон сервисин асылуу онлайн режимине токтоштурулган пенсия ыктыярларынын акына ватандашларга билдирмек санала. Страхование этилген ватандашынын өз кабинети деген сервис Россиянын пенсия фондунун хас сайтында айтыла. Хали энден соң ватандашлар сервисинин көмөктүгү булан мекенли пенсия ыктыярларынын акына билмеге була. Пенсия ыктыярларынын арасына пенсия балларынын эсабы ва Россиянын пенсия фондунда эсепке алынган стажынын болжолу кире. Ошол болсо 2015 жылдын январь айынын биринен тутуп Россияда күчкө кирген яңы пенсия карарга көрө страхование этилген келечек пенсиянын өлчөгүнө таасир этеген асуу система санала. Нурлак Сулейманов баарда жыйылганларга буюлдан баштап страхование этилген пенсиянын ыктыярлары хас айрым пенсия санаудан ва пенсия баллардан таасир болочак деп билдирген. Өз кабинетинин үлгүсүнө Нурлак Сулейманов бүгүн республикада иш план татмин этегенлеринин 40% ва ошончакы проценти талапчылар да яңы электрон сервиске кошулганын көрсөткөн. Ар күн сервиске кошулганлардын саны артта. Сервис шартланган электрон кайдаларын колдонмага сүйгөн дагыстандыктардын арасында белгилүү болжогуна шектүү жок деп эскере Сулейманов. Дагыстан Республиканы туризм ишлерине караган комитетине Дагыстан деген турист баялык центри барда ортакчылык этмесү келгени Россия Федерациянын туризм ишлерине караган федерал агенттиги өткөрүлген Яштардын көзүнөн турист Россия деген бүтүн Россия конкурска чакыра. Конкурс туризм менен машгул болгон яштарды, яштар жаратуучулугун аян этмек ва янын тутмак муратта яштар ва ахли туризмдин өсүүн жоролаштырмак үчүн яштардын туризм тармакка баккан муштарлыгын арттырмак, туризмди инче саниятны ва журналистиканы көмөктүгү менен өсүп келген жайыл насууну патриот рухта тарбияламак үчүн өткөрүлдү. Улуу үстүнлүккө 70 жыл битегенлигине алдында 2015 жылда конкурстун асуу темаларынын арасына Улуу Ватан дауга, Кызыл аскерни, тылны заматчыларыны, Васаулай рус халкынын игитлерине байланууу турист тармактар ва выставкалар өткөрүлдү. Конкурс 7 жылдан баштап 18 жылга ерли чагындагы яштар арасында өткөрүлөт. Конкурс ишлер февраль айынын 16-сы болгонча телевидениянын Дагыстан деген баялык центрине кабыл этиле. Конкурс натыйжалары болсо февраль айынын 27-синде мекеле болот. Конкурста үстүнлүккө ээ болгондордун иштерин көрсөтүү ва сабактоо Москвада март айынын 14-сүнөн баштап 18-сине эле жүрүлөт. Интурмаркет 2015 деген халкара туризм выставка өткөрүлөт. Конкурстун акына толук күйдө билмесиге келдиги байланыш телефон номерлер 56 67 71 ва 8 988 292 0402. Яңылыклар деген программаны давам этебиз. Дагыстан Республиканын эсеп берүү палатасына коллективдик кеңеш өткөрүлген. Онун барышында Дагыстан Республиканын башчысы Рамазан Абдулатиповдун Республиканын парламентинин 45-ci сессиясынын барышына эткен чакыруу арага салынып ойлошулган. Эсеп берүү палатанын председатели Билал Жакбаров Республиканын башчысы Рамазан Абдулатиповдун чыгып сөйлөгөнүн маанисин айткан.
Абдулатипов сессияда эткен өзүнүн чыгып сөйлөгөнүнө республиканын социал-экономика өсүүнү жетишкен натыйжаларына баа берген. Соңун сессияда региондун өсүүнүн татмин этмек ва биринчи кезектеги социал масалаларды чечмек көмөгү деген масалаларды жашоого чыгаруу көп сөздө бюджет акчаларын патшалык мүлкүнө пайдалуу коллоо, ошолой да налогдор төлөмүн системасын жоюлаштыруу менен туура байланылуу деп эскерген Жакбаров. Маданият жаңылыклар. Февраль айынын 6-сында Москвадагы Россия Федерациясынын президентинин жанындагы республиканын дайымдык вакилдигине Дагыстан кайдалар деген Дагыстандын атказанган сурат этүүчүсү, Россиянын сурат этүүчүлөрүнүн союзунун члени Тимур Кахировдун выставкасы ачылган. Кахиров памылуу реңкли чебер сурат этүүчү, живописец ва назик реңксиз сурат этүүчү, графиктедир. Ону эткен асы суратлары аялуу Дагыстан крайынын тамаша калдырар эмек гүзелдигине, тарихине ва бырынын архитектурасына багышланган. Тимур Кахиров 1974 жылда Маш калада тууган. Кичи жылдарынан баштап сурат этмей баштаган. Ол өзүнү көп заманын сурат этүүчү белгилүү график бүгүлөрдөн эски болгон Хаспулат Юсуповдун устаханасына өткөрүлгөн. 14 жыл болгонуна ал өзүнүн памусунун көмөктүгү менен Германияда өткөрүлгөн жаштардын суратларынын 21-чи халкара выставкасына дипломант болгон. Огар 16 жыл болгонуна буса ВДНХ-нын жаш уртакчысы деген медалдын медалы тапшырылган. Тимур көп саналдагы республика ва бүтүн Россия выставкаларынын уртакчысы. Февраль айынын 11-сине Маш калаадагы Кумук музыкалык драма театрында Бай катын деген күлкүлүү спектакль көрсөтүлөчөк. Байланыш үчүн телефондор 67 26 06 68 58 07 ва 68 58 07. Бу жерде биздин кайгырышуубуз. Хасавюрт районунун Яксай юртунда жашайган Кумуктун белгилүү шаири 2. Мени жүрөгүм 2000-чи жылда чыккан ва сырларымды чечемен деген китептердин автору, Россиянын ва Дагыстандын жазуучуларынын союзунун члени Порсуков Абдулманап кечингенликке байлуу болуп, Дагыстан радионун Кумук редакциясынын колдоочулары Абдулманап Порсуковдун ахалысына, юук дос кардаштарына ва курдаштарына тереңден кайгырышканын билдирди. Ор билимли, яратуучу, насиатчы Порсуков өзүнүн саулай жашоон, өсүп келген жаш насууну тарбиялоого багышлаган. Аллах рахмат этсин. Şunu bulan, bugünkü yanlıklığa verilgen zaman bitti.